Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi var. La sagirata ma'al israr. Günöөнү токтотпой аткара берсе, ал кичинекей күнөө деп эсептелбейт. Чоң күнөөнүн катарына кирип кетет дейт. Ва ла кабирата мa'al истигфар. Кудайга тобо кылып, көбүрөөк кечирим сурап истигфар айтса, чоң күнөө дагы күбүлүп майдаланып жок болот дейт. Демек бул жерде күнөө экиге бөлүнөт. Биринчи маселе. Чоң күнөө бар, анан кичинекей күнөө бар. Ошол эки күнөө, кичинекей күнөө кичинекей болуп калбайт экен. Эгер адам аны токтотпой аткара бере турган болсо, барып чоң күнөөгө айланып кетет. Кандай эле тоо, баягындай бир ууч майда жанагындай кум, топурак, шагыл жана башкадан топтолуп отуруп тоо, баягындай Аллахтын тоону жараткандай эле, ар бир тамчы агып отуруп бир деңиз жаралгандай эле, ошол кичинекей күнөө токтотпой аткаруу менен чоң күнөөгө айланып кетет. Демек ага чоңураак тобо кылыш керек. Ал оңой эмес. Ал барып адам көңүл бурбаса, оор акыбалга алып барышы мүмкүн. Бирок адам өмүрүндө жаза басып, кате кетирип чоң күнөөнү кылып алган болсо, тобо кылып, тобонун шарттары бар, азыр айтабыз. Өкүнүп, дайыма эртеликече истигфар айтып, ага бушайман болуп, ага кайтпайм деп бекем ниет кылып, аны таштап оолак болуп жүрсө, ал күбүлүп, майдаланып отуруп, ал жок болушу мүмкүн деп атат да. Негизги максат бул жерде күнөөнү кенебей жасабай, күнөөнү кенебей койбош керек. Бул кичинекей эле күнөө турбайбы? Жеңил эле дебеш керек. Же болбосо бир күнөөнү аткарып жатып эч нерсе эмес, азыр жасап кое берейин, эртең тобо кыламын да дебеш керек. Тобо бул чоң рызкы. Ушуну унутпаңыз. Рызкы десе биз материалдык жактан кем байлык, ушуну түшүнүп калдык да, ал жагдай. Жок. Эң чоң рызкы өзү бул иман болот. Имандан кийинки рызкы бул ошол илим билим болот. Илим билимден кийинки рызкы пенде күнөө кетирип алган болсо, ал маасум эмес, пайгамбар болбогондон кийин. Ошо тезирээк тобо кылуу, тобону шарттары менен аткаруу бул ошол чоң рызкы болуп эсептелет. Муну эч качан эстен чыгарбаш керек. Түшүндүрмөсүндө ылдыйкы шархында Аллама Жави рахимахуллахтын түшүндүрмөсүнө көңүл буралы. Кичинекей күнөө исрар, токтотпой, көгөрүп, көшөрүп аткаруу менен чоң күнөөгө айланат дегени, фа иннаха кичинекей күнөөлөр бил муазабати алейха, токтотпой улантып аткара берүү менен таазуму чоңойот дагы көбөйөт, кошул ташыл болуп фатасир кабиротон чоң күнөөгө айланат дейт. Вайдан ошондой эле иннаха кичинекей күнөөлөр ала азми истидаматига, карасаңыз, кичинекей күнөөнү чоң күнөөгө айланта турган нерсе адамдын бекем ниети болуп калат экен да. Кээде күнөө ниет менен дагы чоң же кичинекей болуп бөлүнүп калат экен. Ала азми истидаматига, кичинекей күнөөнү ниетинде адам мен муну токтотпой аткара берем деп ниетинде алдамчы боло турган болсо, тасир кабирот ал чоң күнөөгө айланып кетет дейт. Демек ниет көп нерсени чечет экен да. Fa inna niyatal mar'i көңүл буруңуз fil ma'asi kanat ma'siyatan. Маалымдарда талаш тартыш негизи бол. Бирок бул жерде ошо бир сөздү тандап туруп, күнөөнү ниет кылуунун өзү күнөө болот дейт. Күнөөнү ниет кылуунун өзү күнөө болот деп атат да. Караңыз. Адамдын акыйда илиминде ойлогон ою, көздөгөн максаты, бекем ниети, жүрөктө ниет кылганы бир канча даражага бөлүнөт кыл. Эң биринчи даражасы хаммун деп коет. Хам деген келип кеткен ой, кыргызча айтканда. Адам бир бойдок жигит, Азамат деген бала көчөдө кетип бара жатат. Анан ал жерде бир кыздар өтүп калган болсо, кыздарга баа көзүн сактай албай, бир көзүн агытып анан кайра кой эмне болуп атам, бул болбойт да. Деп калды да. Бул болбойт да деп ойлоп калды. Анан бир ой, жаман ой келди, дароо астагфирулла, Кудайым өзүң кечир, жаратканым өзүң кечир, бул кандай? Көзгө ээ болбосок зинага барып калышы мүмкүн деп, дароо тобо кылат. Ошо бир жаман ойду ойлоп койсо, мындай оюна кылт этип түшө калып, кайраны истигфар менен дароо кайтарса, муну хамма дейт. Хаммун. Кыргыз тилинде ошо келип кеткен, кылт эткен ой да. Бул кечирилет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айткан Аллах тааланын берешендиги, жоомарттыгы, мээримдүүлүгү ушундай. Хадисте иза хаммал абду би хасанатин, бир сооп ишти оюна кылт этип эле бир келип койсо, соо ишти кылайын. Мисалы, ошо ажааткананы жакшы тартиптеп коеюн, жаңыдан кайра куруп коеюн десе, оюна бир кылт этип кайра кете турган болсо, жакшы ниет үчүн соо болот. Бирок арам нерсени кылт этип кайра кеткен болсо, узакка созбостон, ошонун артынан ойлонбостон келип кетип калган болсо, истигфар айтып ага жооп бербейт. Бул эң биринчи даража. Хам даражасы. Андан кийин жогору кете берет, андан кийин ниет боло баштайт. Жок. Жана келип кеткен ойду, зина кылыш керек же уурдаш керек деген ойду бул кечке ойлой баштайт ошондо. Кантип ишке ашырууну көздөй баштайт да. Кантип иш жүзөгө аткарышым керек амалга. Мындай кылышым керек,
Анын үчүн бул мындай кылышым керек, же кантип уурдаш керек, же болбосо кантип бирөөнүн абийирин төгүш керек, абийирин айрындайт. Бул ошого план, иш мерчем, иштерди кадимкидей иреттей баштайт. А бул жөнөкөй нерсе эмес, бул кадимкидей аны ойлонуп атат, ой жүгүртүп атат, ага план түзүп иш мерчем деп атат, демек ага күнөө болуп жазылат. Андан жогоркусу азымдап коет, костап коет, бул кылайын эле деп калды деген сөз да. Ошо кыймыл аракетти мисалы Кудай сактасын, зинаны айтпай эле койчу, уурулук, кескилик да жаман нерсе. Уурулукту кылайын деп калса, ал азымдап коет, саммама деп коет, тасмим, ал жүрөктөн кылат, ага дагы жооп берип калат, Кудай сактасын. Атайын ошондой ниеттин даражалары бар, этиятташ керек. Ниеттин даражалары бар, этиятташыбыз керек. Вала кабирата мал истигфари, кичинекей баягы чоң күнөөнү дагы тобо кылып, шарттарын ылайып кечирим сураса, алда күбүлүп жок болуп майдаланат дейт. Бул дегени истигфар дегенде жөн эле ойлоп калбашыбыз керек, тил менен эле чоң күнөөнү кыларын кылып коюп, астагфирулла эмес, ат-таубати би шурутига, шарттарына ылайык тобо кылса дейт. Тобонун 3 шарты бар. Имам Навауи рахимахулла бул киши үйлөнбөй өткөн, 50 жашка жетпей эле жашаган. 30 менен 40 айланасында. Бирок өтө укмуш алым болгон да. Имам Навауи рахимахулла айтат, тобонун 3 шарты бар, эгер пенде менен жараткан Аллах Тааланын ортосунда болсо. Биринчи аньяндама алейха, ошо кылган ишине, күнөөгө жүрөктөн бушайма болуп өкүнүш керек. Өкүнүү жок болбосо тоба кабыл болбойт. Унутпаңыз, ажылыктын эң чоң рүкүнү кайсы эле жамаат? Ажылыктын эң чоң амалы кайсы? Арафада туруу. Арафада бүт баарын аткарып, Арафада турбай койсо ажылык кабыл болбойт. Тоба кылам деп, истигфар айтам деп жүрөктөн өкүнбөй эле, жөн эле тил учунда кылып койсо, ал тоба кабыл кылынбайт. Тобонун эң чоң түркүгү бул өкүнүү болуп эсептелет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: "Ан-надаму ат-таубату". Эң чоң түркүгүн баса белгилеп, Имам Муслим жеткирет бул хадисти, өкүнүү бул тоба деп айткан да. Жүрөктөн өкүнүү бушайман болуп. Бул биринчи шарт. Экинчи шарт ал-иqla ан-замб, ал-маъсия. Күнөөдөн сурулуп чыгуу. Камыр барго? Камырга кыл аралашып калса, ошол кылды камырдан сууруп чыгаруу, бул ошондой күнөөдөн адам суурулуп сыртка чыгыш керек, ташташ керек. Ичип аткан арагын ичип атып тоба кылдым, эртең тоба кылам деген болбойт. Ошол аракты ташташ керек, ичкилигин ташташ керек, тамеки тартканын, насыбай атканын ташташ керек, ууру кескилигин ташташ керек, андан кийин тобаны кылыш керек болот, таштап, ошондон суурулуп чыгып. Үчүнчү шарт ания азима, көрдүңүзбү жана, ниеттин даражалары. Эң бекем жүрөктөн чечим чыгарып ниет кылыш керек. Алла яуда илейх абадан, ага мен кайтпайм экинчи деп. Бул күнөө ишке экинчи кайтпайм деп бекем ниет кылыш керек. Бул жараткан менен пенденин ортосундагы болсо, ошол 3 шарт менен. Анан пенденин акысына кирип калса, зинада мисалы пенденин акысы дагы бар да. Же бирөөнү ушактап койсо, артына гыйбат айтып акысына кирип койсо, абирин төгүп чачып койсо, ошол адамдын астынан өтүш керек. Кечирип коебуз, мен сизди ушактап койгонмун, сиздин акыңызга кирип калган, мени кечирип коюңуз. Өзгөчө ал адамга ошол ушактаганы башка кылганы жетип кала турган болсо, кечирип коюңуз деп астынан адалдап өтүш керек. Ошол 4 шарт менен тоба кабыл болот туугандар. Эң чоң түркү бул өкүнүү. Демек, чоң күнөө дагы шарттарына ылайык тоба кыла турган болсо кечирилет дейт. Fa inna at-taubata toba tamhu athar al-khati'ah. Ката кетиргендин изин биротоло өчүрүп жок кылат, ва ин канат кабирatan чоң болсо дагы дейт. Күнөө канчалык чоң болбосун, чын жүрөктөн шарттарына ылайык тоба кылса, анын изин жок кылат дейт. Ооба, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: "Ва атби'ис sayyi'ata al-hasanata tamhuha". Пенде күнөө кетирет. Күнөө кетирип алган болсо, аркасынан дароо жакшы сооп иш кылсын, ошо сооп иш жаман нерсени жууп кетирет дейт. Бул жана адамдын денеси кирдап калгандай эле экен да. Адам күнөө жасаган сайын жүрөгү карарып, денесин мындай кир, ыплас, нажас жугуп калат. Анан ошону таза суу менен жууй турган болсо, ал толук жуулуп кетет да, жыты да кетет, өңү да, түсү да кетет. Тобонун да кудум шарттары ошондой болот туугандар. Бүт бардыгы жуулуп кетет деген сөз. Бүт бардыгы жуулуп кетет деген сөз. Болгону ал жерде жүрөктүн көз жашы керек. Жүрөктүн көз жашы менен бар. Бул деген сөз жүрөктүн түпкүрүнөн тоба кылыш керек да, жараткан Алла Таалага чындап. Адам билет ошону. Адамчы, адамды алдап коюшу мүмкүн көзү менен жазгырып, бирок жүрөктөн тоба кылып атканда, жүрөктөн пенде чечим чыгарса, Аллах жардам берет. Кантип күнөөдөн арылабыз? Илим менен эмес, айттык. Илим билгизип берет, бирок аякта кыйын, моюн жар бербей калышы мүмкүн. Амалына таянып калбаш керек, акылдуулугуна таянып калбаш керек, чөйрөсүнө жок. Аллахтын көмөгүнө биринчи кезекте. Аввалан ва ахиран. Аллахум ла хавла ва ла куввата илля билlah.
деп жүрөктөн пенде даяр болсо, Аллах ошол күнөөдөн анын рахатын алып коет. Караңыз, алымдар ушундай айткан. Эмне үчүн адам күнөөнү кылат десе, анын рахатын, убактылуу арам рахатын татып алган үчүн таштай албайт экен да. Бала бая сүттөн чыгышы кыйын го. Имам Абу Ханифа рахимахуллах 30 шахран 30 ай мактап башчыбыз. 2,5 жыл, 2 шакирт 2 жыл дейт. Баягы сүттөн мейли 2 жыл, 2,5 жыл чыгарарда бала кыйынга турат. Анан эне байкуш ар кайсысынан колдонуп көрөт. Бала бирок көнүп калган да. Адам да күнөөгө көнүп калса жаман экен. Ошо Аллах Тааладан дуа кылганда сураш керек экен. Алымдарыбыз айтат, олиялар, Аллахым ушул күнөөнүн рахатын жүрөгүмөн алып сал деп. Анткени жүрөктөн күнөөнүн рахаты алынса, Аллага баш бакпайт деле, барбайт деле экен да. Жүрөктөн чечим чыгаруу. Демек пендеден аракет деген Аллахтан берекет. Аракети ниеттен чечим чыгаруу. Ниеттен, жүрөктөн чечим чыгаруу. Ниети мененчи. Рава хадал хадис ад-Дайлами дейт. Ушул хадис имам Дайлами рахимахуллах муснадында бизге жеткирип берген. Демек, бул жерде кичинекей күнөө анан чоң күнөө жөнүндө сөз болду. Матында өттүк, мунаббихатты, ылдыйкы шархты өттүк. Бирок кошумча бир маселе бар. Чоң күнөө болот, кичинекей күнөө болот. Кантип билебиз аны биз? Кантип айырмалайбыз? Ханафи алымдардан мухаддис, фақих чоң алым Мулла Али Qari шейх Фиқхул Акбарга берген шархында Минахур Раудул Асгар Шарху Фиқхул Акбар китебинде чоң күнөө деп ошо эрежелерин эскерген. Куранда Аллах Таалам бир күнөөнүн аркасынан ким ушундан эртерээк тобо кылбаса чоң катуу жан чыдагыс азап бар. Азабун алим, жан чыдагыс азап бар. Же тозокто түбөлүккө, же болбосо көпкөттөн түбөлүккө имансыз адам калат деңизчи. Тозокто көп убакыт түшүп калышы мүмкүн. Же бул дүйнөдө оор жаза болушу мүмкүн ага, чара көрүлүшү мүмкүн деп ушундай нерселер кошо эскерилсе, ал чоң күнөөнүн белгиси болот дейт. Мисалы киши өлтүрө. Куран Каримде келген, кимде ким бөлөк бир адамды жазыксыз бейгүнөө өлтүрүп кое турган болсо, тозокто өтө көп убакыт калат дейт. Халидан деген түбөлүк калат деген өтө көп убакыт калат деп алымдарыбыз түшүндүрүп берет. Демек бул тозокто көп убакыт азапталып калат. Жазыксыз бирөөнү өлтүрсө деген бул ал адам өлтүрүүнүн өтө чоң күнөө экендигин баса белгилейт. Арактыкы мисалы. Анан чоң күнөөнү канча чеги барбы? Кээ бирлер жетөө дейт, бул туура эмес. Ал бир хадисте эскерилгени жетөө болот чоң күнөөнүн. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: "Ичтанибус саб'ал мубиқат", Бухари Муслимде келет, 7 чоң күнөөдөн сак болгула. Алардын эң бириси аш-ширку билла, Аллага ширк кошуу, ас-сихр, сыйкырлык кылуу, ва катлун нафс аллати харрамаллаху илля бил хак, жазыксыз бейгүнөө бирөөнү өлтүрүү, ва тавалли явмаз захф, душман менен беттешип калганда, эл жер үчүн, дин үчүн, тынчтык болсун, бирок ошондой акыбал болуп кала турган болсо, душманга бетме-бет келгенде аркасын салып качып кетүү дейт. Коркоктук кылып качып кетүү, жүз буруп. Ошого окшогон ата-энесине ак болуу, ошого окшогон күнөөлөрдү эсептеген. Жетөөнө чектелбейт, бул бир хадисте келген жетөө, ошого окшогон эрежени айтат. А кичинекей күнөө деп, жанагы нерселер жок болуш керек дейт. Мисалы, Кудай сактасын, 1-2 кашык бирөөнүн тамагын уруксат сурабай жеп коюу, көзү кокусунан түшүп кетсе дароо буруу мисалы. Адам көзүнө мисалы чөптү карап карачы, жайлоо кандай экен, каркыранын жайлоосу, бак чиркин деп, каркыранын жайлоосун чөптү эле карап баратса, кокусунан кыз келиндер көз түшүп кетсе дароо көзүн алыш керек. Ал көз түшүп кетет да, көз ошол убакта дароо көзүн буруш керек болот. Аягына чейин карап кала турган болсо, ал чоң күнөөгө өтө баштайт. Бир аксакал айтат ошентип. Ислам университетин окуп жүргөндө автобуска отуруп калса, молдеке, анда бир эле караш керек болсо, караш керек экен, бирок көпкө карап алыш керек экен да дейт. Андай болбойт. Ал күнөө болуп эсептелет. Көз арамга түшсө дароо буруш керек болот. Кичинекей күнөө ошол. Бул бир маселе. Кошумчалай турган. Экинчи маселе, кээ бир алымдар айткан, бул биз үчүн салыштырмалуу болуп атат чоң жана кичинекей күнөө деп. Бирок кимге күнөө кылып атканыңды карасаң, баардыгы чоң күнөө болуп кетиши мүмкүн дейт. Бул баягы такыбачылык, тасаввуф тараптан айткан да. Кичинекей күнөөнү деле карасаңыз, кимге кылып атасыз? Жараткандын астында кылып атасыз да. Убагында бир олия адам шакирттерине тапшырма берет. Жаңы. Анда ал-макатиб иптидаия деп коет, жаңындай. Биздин азыркы садик, хадана деп коет, баягы бала бакча. Ошондон эле болор бала башынан болот экен тырмактайынан. Тапшырылып, тоокто алып, эч ким көрбөгөн жерден союп келгиле. Бардыгы союп келген болот, бирөө гана кармап келет. Мен бияктан сойдум, мен сарайдан, мени адам көргөн диг айтат. Устаз, мен кайсыл жерге барбайын, бүт жерде Аллах көрүп билип турат турбайбы бизде. Акыйда боюнча инналлаху фи кулли макан, Аллах ар бир жерде деген туура эмес сөз. Аллах ар бир жерде десек туалеттин ичинде болуп калат, ажаткан, ал туура эмес сөз.
Аллах Тааланы бар экендигин мекенге байлабайбыз. Аллах Таала жаратуучу, мекен жаратылган. Ошон үчүн Аллах бардык жерде деген акыйдада туура эмес сөз. Аллах бардык жерде көрүп билип турат. Ва хуа маакум айнама кунтум Куранда. Кайсыл жерде болбогула Аллах силерди көрүп билип көзөмөлдөп турат. Аллахтын көзөмөлүнөн чыгып кете албайсыңар. Туурабы? Дейт, айтат, демек ошол баладан мыкты алым чыгат дейт. Анткени жүрөгүндө якын ишенич бар экен, Аллах көрүп билип турат деген. Бул бир. Экинчиси, туугандар, жакшылап билиңиз. Адамдар шарият менен, илим менен, алымдар менен эсептешпей, өзүнүн жарды көкүрөгү менен, кыска ою, кемчонтой акылы менен күнөөнү бул чоң, бул кичине деп таразаланга укук берилбейт. Шариятта кайсыл чоң күнөө болсо, ал чоң күнөө, кичинекей болсо кичинекей. Мунун далили, көңүл буруңуз, өтө маанилүү. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям марра би кабрейн. Мадинада кабыр жаңы көмүлгөн кабырдын жанынан өтүп баратканда качырып мөңкүп кетти, чочуп. Мөңкүп кетти, чочуп баягындай. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям кулап кетейин деди. Кулап кете жаздады. Сурады, бул кабыр ээлери качан коюлган, кимдер булар деди. Айтты, жакын арада эле коюлган деди. Дегенде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям көңүл буруп турган сабакка тиешелүү жер ушул жер. Бул чоң күнөө эмес, бирок туура деп туруп анан сөзүн улады да. Экөөнүн бирөөсү факан ямша хадума бин намим, адамдарды бири-бирине тукуруп, араздаштырып, урушуп, чагымчылык кылат эле. Бири-бирине тукурупчу, фитна кылат эле. Ва кана ал-ахару ла ястатиру мин баули, экинчи адам заарасынан тазаланбайт эле. Ажанатка киргенде туруп заара кылат эле, жөн эле кагаз менен ачып, суу менен ачыбай, акыры ич кийимди мындай кылып чачпай, стинжанын адеби бар го, стибура стинжа, стинко деп коет, өтөбүз аны. Ошентип ажыратканда да зааранын калдыгын эркек адам, аял кишиники жеңил. Эркек адамдыкы баягы кечирип коебуз, тыгызыраак болгон себептен саркынды, бир-эки тамчы салып калат да. Ошондон бул көңүл бурган эмес. Ошон үчүн бул экөө азаптап атат деп барып, азапталып атат деп жанагындай шакты, курманын шагын сындырып кетип, көчөттү ошол жерге сайдырган, кабырга. Экөө кургап калганга чейин тасбих айтат, булардын азабынын кичине жеңилдешине себеп болот деп. Ошондо алымдар түшүндүрмө берет. Бул экөөнүн кабыр азабында азапталып аткан себеби чоң күнөө эмес дебедиби? Кичинекей деди го. Алымдар айтат, туура түшүндүрмөсү бул хадистин талкаваниясы, туура түшүндүрмөсү. Силердин адамдардын көз карашында бул кичинекей күнөө. Бирок бул эки күнөө Аллахтын астында чоң күнөө дейт. Жана айткан ушул болуп атат да, адам өзүнүн кем акылына салып туруп, боло берет деп күнөөнү кылбаш керек экен да. Балким ал илимде Аллахтын астында чоң күнөө болуп калыш коркунучу бар. Ал эми чагымчылдык менен заарадан тазаланбоо бул оңой эмес экен, бул чоң кабыр азабына дуушар кылып аткан себептен бул кичинекей күнөөлөрдүн катарына кошулбайт экен. Даарат өтпөй калат, даарат өтпөй калганды намаз өтпөй калыш коркунучу бар, акыр жагы кыйын болуп калат деген сөз. Бөлөк бир хадисте айтат, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям, Бухари Муслимде келет, истанзиху минал баули фа инна аммат азабил кабри минху. Заарадан этият болгула, заарынын саркындысынан. Анткени кабырдын көптөн көбүнчө кабыр азабына дуушар кылган, алып барган нерсе бул заарадан тазаланбагандык дейт. Анан заара эки түрлүү болот, алымдар түшүндүрмө берген, көңүл буруңуз. Көзгө көрүнгөн хисси нажасат, көзгө көрүнбөгөн нажасат. Жакында Жашыл көчөт китебим чыгат буюрса, ошого кабыр азабын коштук, алымдардын китебинен бүт алып. Экинчи көзгө көрүнбөгөн нажасат өтмө маанидеги. Бул адамдын жаман хук мүнөзү. Бир адам шымына кечирип коё, сен бул сөздү колдонгон үчүн сийип заара кылып койсо кандай жиркеничтүү. Жанында тура албайсың, намаз окуң болбойт, мондан көп жайылып кетсе заарасы. А ошондой эле өзүнүн кийимин, өзүнүн тазалыганы менен, бирок кулк мүнөзү жаман болсо, орой, корс, катуу, кызыл камчы, жумшак эмес, адам менен сүйлөшкөндү билбейт, же үй бүлөсүнө кайры тийбейт, кайрымы жок. Ошондой мүнөзү дагы жаман болсо, мүнөзүнүн жамандыгы да кабыр азабына алып барат. Бул боюнча мына ар бир сөз далил менен айтылат. Абдулла Сиражуддин устазыбыз, чоң пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям небереси, ошол гайып ааламына иман келтирүү китебинде бүт кабыр азабын эсептеп чыккан. Ошондо ушуну айтат. Көзгө көрүнгөн нажасат заара, көзгө көрүнбөгөн жаман нажасат бул адамдын хук мүнөзү. Демек адамдын жаман кыял мүнөзү жанагы баарыбыз мурдубуз менен мынтип жаап жийиркенип аткан нерседен дагы жаман экен да. Анткени заараны жууп койсо, ал тазаланат экен, бирок кулк мүнөз оңой менен кетпейт да, туурабы? Ал көнүп калган. Кулк мүнөз оңолот, бирок ал кыйынга турат экен да. Ошон үчүн баягы бул экиликке түшүндүрмө берип атканда чоң күнөө, кичине күнөө дегенде анын илимин окуш керек экен. Божомолдоп, жоромолдоп ойго салып, боло берет деген нерсе баардыгы ошондон башталат да. Боло берет депчи. Боло бербейт. Ар бир күнөөнүн түбүндө капырлыкка жетелеген, Алланын каарына жетелеген нерсе бар. Кече окубадык кечеки сабакта. Кичинекей күнөөдө Алланын каары катылып калышы мүмкүн.